Азия ойындар демекче жаңырған жылда анын алғашқы жетишкендіктері Нью-Делиде сыналды. Азия континентін қамтыған ел аралық турнирде бек тұрып, намысқа жараған балбандар туралуу баянды, алғаш топ спортшыларды жер қаратып алтын байгене Кыргызстан қалып келген Улукбек Жолдошбековтан баштайбыз. Балбан соңку жумада Индияда өткөн чоңдор арасындагы Азия чемпионатында 61 килограмм салмактагылар арасында биринчи орунду алып, 20 упай топтоду жана өз категориясында 40-чы орундан 8-чи орунга секирик жасады. Азия чемпионатында алтын уткан балбан апта башында Бишкекке келген спортчу 23 февральда чейрек финалда Иран балбаны менен күрөшүп жатканда көзүнө атаандашынын колу кирип кеткендигин айтып берген болчу. Мындан соң адистер балбанга каректи сыртынан каптай турган айнектей тунук челдин эки каты арылып кеткен деген диагноз коюп, көзү 7-10 күн аралыгында өзүнүн калыбына келерин ырасташкан. Ал эми Жолдошбековтун медициналык тейлөөсүнүн чыгымын спорт агенттиги толук каржылайт. Ушул биздин балбан Улукбек Жолдошбеков боюнча анын ушу көзүнөн алган жаракатын биз мамлекет толук кандуу каржылап берет, төлөп берет. Мындан тышкары өзүңүздөр билесиздер, ушул былтыркы жылдагы биздин балбан ушу Акжол Махмудовдун дагы ушу бутунан жаракат алып калып, анын дагы мамлекет бүт баарын төлөп берген. Андан тышкары ушул Ким Роман деген дагы биздин балбаныбыз бар, анын дагы жаракатын. Негизи ушул мамлекет колдон келишинче ушундай өзүнүн спортчуларды ар тараптуу колдоп келебиз. Андан тышкары ай сайын биздин спортчулар ушул алдыңкы спортчуларыбыз 75 000 сомдон бизден стипендия алышат. Мындан тышкары Олимпиада комитетинен дагы 500 доллардан стипендия алышат. Андан тышкары окуу машыгуу жыйындары бүтүп бары ушул спортчук экипировка, кийим кечек дегендей ушунун баарын мамлекет бүгүнкү күндө камсыздап келет. Белгилей кетсек, Жолдошбеков Кыргыздын күрөш мектебинен тарбияланып, Азия чемпиону болгон алгачкы спортчу болду. Улукбек эркин күрөштү аркалаган балбандын сап башында болуп келет. Ал былтыр 23 жашка чейинкилер арасында Азия жана дүйнө чемпионатын багындырган. Азат өзү 1999 жылы төрөлгөн. 2013 жылдан баштап менин колумда машыгат. 7 жыл болду. Келгенде жоош, карапайым, оор, базырыктуу бала өзүнүн тренировочный процесске көңүл буруп, айтканды эки кылбаган бала. Ошентип иштеп уже 7 жыл деле чоң срок экен. Вакыт. Уже Кыргызстан 3 жолу чемпион болду. Жаштар арасында Азия биринчилигинде күмүш медаль алып келди. Быйыл өзүн жашы менен биринчи жолу чоңдор арасында Кыргызстан биринчилигине күрөшүп, Кыргызстан биринчилигин утуп алды. Биринчи жолу чоңдор арасында Азия биринчилигине катышып, финалга чыгып, күмүш медалын алып келди. Бул биз үчүн жакшы результат. Салиденов килем бетинде 87 килограмм салмакта күчүн сынаган. Финалга чейинки кармаштарда тажикстандык, ирактык жана ирандык балбандарды утуп мекенине байгелүү орун менен келди. Пекин Олимпиадасынын грек-рим күрөшү боюнча күмүш медалынын ээси Канат Бегалиев азаттын спорт дүйнөсүнө тартылуусуна себепчи болгон. Учурда ал өзү машыккан Ратбек Санатбаев атындагы спорт мектепте машыгуусун улантып жаткан кезе. Чекелер чоңдордон ашпайбыз, арт жагына жүгүрөбүз. Макулбу? Так. Кеттик, зана проблема. Бул спортко 2008 жылы атам алып келген. Албетте Олимпиададан кийин улуу агаларыбыз, азыркы агайларыбыз Канат Бегалиев, Руслан Түмөнбаевтер Олимпиададан 2-чи место алып, 3-чү место алып келгенде ошондо кызыгуу пайда болгон мага. Буга чейин 2018 жылы жаштар арасында Азия чемпионатында 2-чү орун болгом. Анда дагы күмүш медаль. Андан кийин 2020 жылы чоңдор арасында ошол эле Индия шаарында күмүш медаль алып турабыз. Албетте спортсмен болгондон кийин ар бир спортсмен Олимпиада оюндарында алтын алганды каалайт.
Кыргызстандык балбан Азат Салидинов спорттук күрөш боюнча чоңдор арасындагы Азия чемпионатында килембетинде тажикстандык Сухроб Абдулхаевти 4-2 эсебинде 1-4 финалда ирактык Аббас Шаланды Абдухалимди 9-0 эсеби менен жеңген. Ал эми жарым финалда Салидинов ирандык Бехрус Мухаммаддали Хидаатка утулуп бараткан, бирок 40 секундтарда атаандашы жаракатына байланыштуу кармашуудан баш тарткандыгы үчүн жеңиш кыргызстандык балбанга ыйгарылган. Ал эми ал финалда индиялык балбан Кумар Сулих менен күч сынашкан болчу. Индияда өткөн Азия оюндары бул өтө чоң деңгээлде өттү. Атаандаштар дагы күчтүү. Биринчи атаандашым бул Таджикстандан келген балбан болду. Экинчиси Ирактан келген балбан. Үчүнчүсү ирандык балбан болду. Анан финалда ошол Индиянын өзүнүн балбаны болду. Акыркы убакка чейин мен утам деп аягына чейин күрөштүм. Кыргызстан Арслан Бразапов of Kyrgyzstan in the blue singlet. Кыргызстандын намысын Азия аймагында коргогон эркин күрөш боюнча чемпион болгондордун арасында Арслан Будажапов дагы бар. Ал финалда индиялык Балян Гуравты 7-5 эсебинде утуп жеңишке жеткен. Натыйжада балбан чоңдор арасында алтын медаль утуп Азия чемпиону титулун камсыздады. Учурда Будажапов Токиодо өтө турчу Олимпиада оюндарына даярданып жатат. Анын дагы лицензия алуу каалоосу күч. Буга чейин аны кээ бир маалымдоо каражаттары легионер спортчу деп жазышканы менен кыргызга жээн экендигин спортчу өзү ачыктаган. Победу посвящаю всему кыргызскому народу. У меня мама кыргызка, папа бурят. Очень рад бороться за Кыргызстан и очень горжусь этим, что представляю родину матери. Белгилей кетсек, спорттук күрөш боюнча чоңдор арасында Азия чемпионаты 18 февралда башталган. Алгач грек-рим күрөшүнөн мелдештер өтүп, кыргыз балбандары 2 күмүш, 3 коло байге алышкан. Кыз келиндер күрөшүнөн Айпери Медет кызы Азия чемпионатынын күмүш медалын тагынса, Айсулу Тыныбекова коло медалын багындырган. Ал арада Кытайда чыккан коронавирус эл аралык спорттук иш-чараларга да таасир этип жатат. Кооп тутумонун айынан бир катар эл аралык спорттук мелдештер белгисиз мөөнөткө жылууда. Алардын ичинде март айында Кытайда өтүүчү күрөштүн түрлөрү боюнча лицензиялык Азия турнири, ошондой эле бокс, жеңил атлетика боюнча эл аралык ири турнирлер бар. Натыйжада кыргызстандык спортчулар лицензиялык мелдештерге даярдык мөөнөтүн өзгөртүүгө аргасыз болууда. Ушундай эле кырдаалга кыргыз балбандары дагы туш келди. Март айынын аягында Кытайда өтө турган Азия чемпионатында балбандар лицензияларды толуктоого аракет кылышмак. Кытай бул турнирден баш тарткан соң эл аралык күрөш федерациясы азырынча мелдешти уюштурууга башка өлкө таба элек. Эл аралык олимпиада комитети коронавирус турмуштун бардык тармагына таасир этип жатканын, анын ичинде кесипкөй спортто жапа чегип жаткандыгын билдирет. Олимпиада комитети азырынча вируска көз салып турарын, ал эми кырдаал күчөй турган болсо тиешелүү чара көрөрүн кошумчалайт. Сүйүнэт Агаева, Жантай Маккенов, Пирамида Жумалыга.